Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алгач мактылардын баардыгы жараткан Аллах Таалага болгон болсун, жана пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи салам салаваттар болгон болсун. Рамазан айында, орозо айыбызда кадыр түн деп белгилеп келебиз. Бул кадыр түндүн эмне себептен бизге ушундай ыйык болуп калган, даражасы бийик болуп калган дей турган болсок, ал орозо деген айга келип такалат. Орозо айы бул Рамазан айы деп айтылат дагы, бул кадимки эле ошол шариятыбыздагы январь, февраль, март, апрель сыяктуу эле бир айлардын бири. Бирок Алла Таала ушул орозо айын, Рамазан айын адамдар орозо тутуш үчүн ушул айды тандаган экен да. Себеби биз буга чейин айтып келгендей, ушул орозо айында Кудай Таала пайгамбарга пайгамбарчылык берген экен, ошо Рамазан айында. Жана ошондой эле өзү Куранда айткандай, ушул Рамазан айында, орозо айында Кадыр түнү Кудай Таала 7-чи кабат асманда, мисалы үчүн 7 кабат асман келет деп айтылат, ошол 7-чи кабат асманда Кудайдын тагдыр китепчеси бар дейт. Ошол жакта баардык тагдырлар жазылган дейт. Ошол китепчени бир гана Кудай Таала билет, аны жада калса асмандагы периштелер да окуй албайт дейт да. Ошол тагдыр китепчеден анан бир канча үзүндү кылып 7-чи кабат асмандан 1-чи кабат асманга Куранды түшүргөн дейт да. Келечекке келе турган баардык бая тагдырда адам баласына эмне пайда, эмне зыян экендигин. Ошол 7-чи кабат асмандан 1-чи кабат асманга түшкөн түн Кадыр түнү болгон экен да. Ошол себептен Алла Таала Куранда мен Куранды силерге Кадыр түнү түшүрдүм дейт да. 1-чи кабат асманга силерге түшүрдүм дейт. Кадыр түнү эмне экенин билесиңер деп Куранда бизден кайра сурайт да. Албетте билбейбиз деп жооп бере турган болсок, ал айтат, Кадыр түн силерге 1000 айдан жакшыраак деп айтылат да. Демек эмнеге 1000 ай болуп калды? Демек карайлы. Кадыр түн эки пайдасы бар экен, эки себеби бар экен. Биринчиси Куран бизге түшкөндүгү үчүн. Куран болбой турган болсо биз кайсыл арам, кайсыл адам билбей калмакпыз. Бактылуулук, бактсыздык билбей калмакпыз дагы. Биздин ички дүйнөбүздү тазалаш үчүн, акыретибизди бактылуу кылыш үчүн бизге Куран түшкөндүктөн, демек Куран түшкөн түн биз үчүн ыйык болуп калды. Экинчиси, Алла Таала айтат, Кадыр түн, Кадыр деген эмне? Мааниси кандай деп турган болсок, эки маани келет. Биринчиси, ушул түн кадырлуу. Кандай кадырлуу десе, ушул түндө адам баласы кандай гана жакшы иш кылбасын, Кудайдын алдында кадырлуу болот. Ушул түнү асмандан периштелер түшөт, ошол түшкөндө адамдарды кадырлап, ошолордун бата тилектерин Кудайдын алдында кабыл кылыш үчүн омин деп кетишет. Экинчи мааниси тагдыр түнү деп айтылат бул. Тагдыр түнү дегенде кандай? Ушул түнү адам баласына, ар бир адам баласына 1 жылдык тагдыр берилет. Тагдырды периштелер билбейт дебедикпи? Демек периштелер ошол асмандан 1 жылдык тагдырды өзлөрү окуп, карап, көрүп туруп, анан адамдарга берет экен да. Деп. Демек ушул түн эки маани болгондуктан Кудайдын алдында кадырыбыз бийик болуп, кылган ишибиз бийик болгондуктан ушул түнү жакшы иштерди кылыш керек болот экен. Экинчиси Кудайдан жакшы тагдыр сураш керек болуп калат экен да. Анан ушул түнү Куран түшкөндүктөн ушул түндү ыйык кылып койгон экен. Ошон үчүн Кадыр түн деген сүрөдө айтылып атпайбы? 1000 айдан жакшыраак деди. Эмнеге 1000 ай каяктан келип калды дей турган болсок, пайгамбардын ушундай хадистери бар да. Менин ушул мусулман үммөтүм орточо эсеп менен бардыгы эмес, көпчүлүгү 60-70 жыл жашайт деген сөз бар да. Андан азчылыгы 100гө чейин барат деген сөз бар. Анан муну пайгамбардын жора жолдоштору угуп өтө капа болгон экен да. Биз 60-70 жыл жашайбызбы? Бирок сиз айтып бербедиңиз беле, мурунку бизге жашап кеткен адамдар 100гө чейин жашаган экен, 150гө чейин жашаган экен. Демек алар 80 жыл орозо туткан адамдар болгон экен, 80 жыл намаз окуган адамдар болгон экен. Биз кандай болуп калабыз? Биз 60 жыл жашай турган болсок, биздин орозобуз 20-30 жыл болуп калатпайбы деп алар капа болгон экен да. Ошондо пайгамбарыбыз да капа болуп туруп калганда, анан Алла Таала ушул аят түшүргөн экен да. Капа болбогуну Мухаммад, мусулмандар капа болбогула. Мен силерге бир эле түн берем, Кадыр түн. Кадыр түн ошол Куран түшкөн түн болдубу? Ошол түнү силер ким намаз окуп, Куран окуп, деги ким жакшы иш кылган болсо, ошого 1000 ай ошол ишти кылды деген сооп берем деген. Ал эми 1000 айды жылга салыштырып келсек, 83 жыл 4 ай экен да. Демек бир түндө эле мурункулар кылып кеткен жакшы ишти, 83 жыл 4 айлык жакшы ишти соопту биз бир түндө таап койсок болот деп Алла Таала Куранда 1000 айдан жакшыраак дейт. Жана ушул түнү мен силерге асмандан периштелер түшүрөм. Жебреил деген периште бар, периштелердин эң чоңу. Ошол түшөт дагы Кудайдын буйругу менен адамдардын кылып аткан дуа тилектерин Кудайдын алдында дуалары кабыл болсун деп алар менен учурашып кетет деп мына ушул түнү айтылат.